Достор, мына бул Торгоев көчөсү, бул болсо жем саткан көчө, баарыңарга эле белгилүү. Бул жерде азыркы Спортик деген контейнердин дагы экинчиси бар экен. Ал жерде ассортимент көбүрөөк деп, ошол жерди да көрсөтүп коесуңарбы деп, азыр бараткан кезибиз да. Мына жем саткан жерди билесиңер да, ушу менен эле түз барасыңар. Анан азыр ошол жерге жеткенде да кайра улантып тартып коебуз. Достор, мына азыркы эле жем саткан көчөнүн бияк башы. Мына бул жерде өзүңүздөр көбү билбей атыптыр, бирок бул жерде мына «Ак Тилек плюс 5» деген проход бар. Ушул проходко киресиңер, анан ушул овощной ряддар бүтөөрү менен сол жакта үчүнчү контейнер экен. Спорт, азыркы инвентарь, спорт кийимдер, Спортик контейнеринин биякта дагы бир филиалы бар экен. Бул жерде ассортимент көбүрөөк экен. Азыр аны да силерге бир көрсөтүп коелу. Достор, бул жерде взрослыйларга, чоңдорго ассортимент кең кесир экен. Спорттун каалаган түрүн менен машыгам деп бут кийим же спорт кийим издеп жүрсөңүздөр, баардыгы бар экен. Мына топтордун түрү тине. Анан биякта дагы эле акция болуп атат, достор. Футбольный форма же футбол ойногонго бут кийим алсаңыздар, мына ушул кедраларды белекке беришет. Мына бул жерде для взрослых кимонолор, мына жиротопка костюм, арыктайм дегендерге ушундай. Биякта мына бүткүл спорт дүйнөсүнө ылайыктуу кийим кеченин баары бар экен. Ассортимент өтө жакшы экен, достор. Келиңиздер, көрүңүздөр, алыңыздар.